Нурбекова Айзада, барсызбы? Бармын. Саламатсызбы, кандайсыз? Жакшы, мен сизди жамды көрдүм белем. Вы мне знакомые кажетесь. Ооба, баягы башында сүйлөшүп экөөбүз сиз мага эмени талдап бергенсиз. Жылымды талдап Социальный? берип, ооба, кайсыл жакка мен барышым керек ошону бергенсиз да. Ага. Ошол бүгүн действительно өзүмөн кетти, конспектлебей коюп, бүгүн Минур айымдан аябай жедим. Аябай жаман болуп ызаланып бир ыйладым чындап эле. Эмне ушундай колуман келбейби деп жолдошума бир ыйлап алдым. Сен айган деп анан жанагы жертва позицияны өзүмө чындап эле эметип отурдум да, аябай азыр дагы Мен кайра түбөлүсүн деп. ооба. Анан жанталашып конспектини түнү менен жазгам, эртең менен балдарымды чай берип коюп жанташып жазып, бүгүн бүт барып бүтүрүүгө аракет кылдым. Сиз мага Öyle личка özüm жазсаңыз сиз uyandım. деле. Ооба, уялдым Сиз. дагы, кечирим сурайм ошо. Аябай Минур айымды дагы жалап кылдым. Аябай жаман болдум. Баарынын эмеси чыгып атса, фамилиялары чыгып атса, эмнеге мен жокмун, эмнеге мен ушундай кылган жокмун деп өзүмдү аябай жаман сездим действительно. Анан ойлоп көрсөм, действительно мындай карап коюп, видеону карап коюп жазбай жүргөм да эми балдарыма шылкылып, тиги ыйлап атат. Анан бүгүн ушу керек болгон учурда бир күн кечке отуруп жазып бүтүрдүм да ошонун баарын. Жана лучше ошону моуну карасам бир күндө жазсам деле 2 саат кетмей, 1 саатты видеону карап жазсам деле жетишмей экенмин деп өлө жаман өзүмдү соктум да чындап элечи. Бир видео 10 Тиги минут эми жазбайт. Минур айымды да аябай кыжаалат кылдым. Кайра жиберем, монтудум, жазып атам, муну ачпай атат деп. ПДФти баягы ачпай атканда бир карасам ачкан, бүгүн ачайын десем аным ачылбайт. Жаман жиндоодум иши. Анан бирок действительно чоң рахмат сиздерге. Ыраазымын. Бул эмелерди мындай действительно кандай сатыш керек экен, мен мурун менеджерлерди иреттесе эле мен болоюнчу деп кээ бир жерге жаза берчүмүн. Анан ал менеджерди дагы окуш керек экен, билиш керек экен, билбей туруп эле калып эле мен болоюн дей бергенде дагы болбойт экен. Баягы Минур айымда номерлерди берди эле чалсам, жаздым, баарына жазсам, экөө жок, ооба деп эле бирөө жооп берет да, мындай эчтеке деп кайра эметип. Анан карап көрдүңүзбү, может бир жеринен эме суроолоруңуз болуп калат десем деле жок деген эме экен да. Анан эл менен тил табыш оңой эмес болбойбу деп да ойлоп койдум да. Анан 10 чакты кишинин номери болчу, жаздым, экөө эле жооп берди. Башкалар карап ачып дагы эметип койгон жок да. Ачкан ачты. Анан көрдүңүзбү деп жазсам деле вообще реакция кылбай коюшту да. Анан кандай кылып эме кылыш керек деп Бул эми ойлодум. стратегия башкача болот да. Бесплатно обученияга 2 күндүккө чакырсаңыз болот, 3 күндүккө. Жана мен өйдө айтып кетпедимби, акысыз сабакка чакырасыз. Акысыз онлайнга. Люди хотят бесплатное, все люди хотят халявное, бесплатное. Бирок менден эмне кетти деп өзүңөрдү вообще күнөөлөбөгүлө. Менден кетти эме. Алар деген, алар изначально бесплатный курс экен деп келгендер да. Это люди, которые менин аяштарым бар, даже өздөрүнө вложение кылып 1000 сомдук курс окушпайт даже. Өмүрүндө 1000 сомдук курс окуп көрүшкөн эмес. Ооба, мен Элестеткиле. да бая элем. Силер 2 жума кандай элеңер мурун, азыр 2 жумада кандай аң сезим өсүп атат. Бул билим сиздер менен өтүп калат. Өзүңөрдүн товарыңарды сатасыңарбы, эртең дордойго чыгып же эмне басасыңарбы, же кийим сатасыңарбы, бул билимдер по-любому силерге керек болот. Анан мисалы үчүн ийгиликтин эрте кечи эч качан жок. Ийгиликтин кечи жок да. Ошон үчүн сиз азыр баарын конспекттеп коюп, азыр деле кайра ошол эксперттерге жазып, ошол эле жумушка кирип, ошол эле бир практика өзүңүзгө коюңуз максат. Мейли мен айына хотя бы 3000, даже 5000 тапсам да, мен ушул билимдер менен практика кылайын. Эл менен сүйлөшүп сатканды үйрөнөйүн. Отказ. Тем более бул холодный лидтер, рекламадан келгендер, холодный лидтер. Мисалы үчүн мен предлагаю, мисалы үчүн Минура, силерде WhatsApp бар болсо, рабочий башка WhatsApp'ты создаете, бизнес симка алып коюппу, я не знаю, или мы покупаем симки, да. Бизнес WhatsApp кылып менин сүрөтүмдү коюп койгондор бар. Кээ бир мисалы үчүн бизде Адина академияда менин сүрөтүм менен жазганда көбүрөөк больше лояльность болот. Тем более бул келген номерлер жана рекламадан бир рилсти көрүп эле плюс коюп коюп номерин алып келгендер. Алар сразу эле акысыз сабак берип, анан бир акысыз сабакты да жазып атканда текстиңерди текшертишиңер керек. Чатка салып, Минурага салып. Мындай да. Көрдүңүзбү, сиз да жүрө бермексиз. Эртең сертификат дегенде даргаяктап баарын окудуңуз. Ошондой эле элдер да ошондой 48 саатка доступ ачтык дегенде окушат, көрүшөт. Мына подарок көрүшпөйт. Значит, текстке коюш керек ошол нерсени, дедлайн болуш керек. Силерге мен азыр мындай эртең вручение, сертификат вручать этебиз, мындай доступ 2 ай так иштешпесе, силер деле окубай жүрө бермексиңер. Эч ким конспект кылбайт болчусуң. Ошон үчүн мен үчүн сонун
Рахмат Айзат айым. Сиздерге да чоң рахмат. Ушу эме чыдаган терпениеңерге чоң рахмат. Минурага рахмат да. Минурага Минурага. да аябай чоң рахмат. Сизге да рахмат. Да, Бериңиздер, рахмат. баарыңыздарды куттуктайм. Сертификат алгандардын баарын куттуктайм. Сон. Вообще отличная работа для мамочек в декрете, да, көрдүңөр го? Жакшы менеджер болуп иштесең, хотя мына 10 миңден өйдө 20 миң, карышкырлар 50 миң, 100 миң алышат. Ошон үчүн так жакшы.